Бүгүн күнгө шейшемби 24 ноябрь күн ичинде орун алган урунтуу окуялар менен тааныштырабыз. Бишкек шаардык административдик соту Өмүрбек Текебаевди Жогорку Кеңештин депутаты мандатынан ажыратуу чечимин кабыл алды. Буга чейин активист Темирлан Ормоков Текебаев мыйзамсыз түрдө мандатын кайтарып алганын айтып, Боршайкомдун үстүнөн сотко кайрылган. 23 ноябрда акырын Темирлан Ормоков Текебаев эми депутат эмес, мен соттон уттум деген билдирүүсүн өзүнүн баракчасына жарыялаган болчу. Бул боюнча саясатчы Текебаев Ормоков башына оор күн түшкөндө колдоп жүргөнмүн. Эмне себептен мындай кадамга барганын түшүнбөй жаттым. Бирок кийин Ормоковтун арызы боюнча соттун чечими саясий шартталган деген тыянакка келдим деп билдирди. Жалал Абад шаарында жаңы жылдык балаты орнотулуп баштады. Бул тууралуу бүгүн 24 ноябрда шаардык мэриядан билдиришти. Жалал Абад шаарында жаңы жылдык балатын орнотуу иши башталып, быйыл жаңы балаты алынбай, өткөн жылдагы балаты колдонуларын билдиришти. 21 ноябрь күнү Чүйдүн Аламүйдүн районуна караштуу Тёплые Ключи санаториясында жүрөктүн үшүн алган өлүм катталган. Анда маркум колу буту байланып, боозу скотчтолуп, бакта асылып турган абалда табылган. Кийинчерээк ал Кочкор районунун 19 жашка чыга элек тургуну экени белгилүү болду. Суперкежи порталы маркум баланын атасы Өмүрбек Жумабаевтан окуя тууралуу маалымат алды. Айтымында уулу 6 ноябрь күнү унаама тетик алам деп үйдөн чыгып кетип, ал күнү түнгө чейин кайткан эмес. Буга байланыштуу ата-энеси милицияга кайрылган. Эртеси уулунун жол кырсыгына кабылганын угушкан. Унаасы айып короосунда экенин билдик. Көрсө түндө эле кызматкерлер унааны атайын программага сала койгондо дайынын билмек экенбиз. Кызматкерлердин билбестигинен биз жол кырсыгы тууралуу кеч билип калдык. Эми баламдын өлүмү суицид деп айтылып жатыптыр. Сүрөттү өзүңөр көрдүңөр, кантип өзүн өзү өлтүрдү дегенге ишенсе болот. Мен бул окуяны дыккат иликтенишин өтүнөм, деди баласын жоготуп кан жутуп отурган ата. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кайрат Примбердиев бүгүн 24 ноябрда 35 жашка толду. Ырчы дал өзүнүн туулган күнүндө жубайына операция жасалып, ал ийгиликтүү болгонун билдирди. Буга чейин Кайрат Примбердиевдин жубайы Эля Примбердиева жол кырсыгына кабылганы кабарланган. Кытай калктын санын көбөйтүү максатында көп жылдык бир үй бүлө бир бала саясатынан баш тартат. Бул тууралуу дүйнөлүк басылмалар жазып чыгышты. Жазылган маалыматка ылайык, Пекинде 2021 жылдан 2025 жылга чейин балдардын төрөлүшүнүн санын көбөйтүүгө багытталган саясат жүргүзүү пландалган. Кытайда бир үй бүлө бир бала саясаты 1978 жылы киргизген. Мында бир үй бүлө бир гана балалуу болууга укуктуу болгон. Андан соң 2016 жылы бул саясат жеңилдетилип, бир үй бүлөгө эки балалуу болууга уруксат берилген. Буга карабастан акыркы жылдары балдардын төрөлүшүнүн саны кескин кыскарып кеткен. Мындан улам Кытай Эл Республикасында демографиялык саясат жүргүзүү пландалууда. Өзбекстанда кыздын кыздык аруусун текшерген аялдарга карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Өзбекстандын ички иштер министрлигинин маалыматына таянуу менен жергиликтүү басылмалар жазып чыгышты. Өзбекстандын Хорезм облусунда аялдар кыздын кыздык белгисин текшерип жаткан учурундагы видео интернет тармагына тарап талкууга алынган. Хорезм облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы окуя 7 октябрда Үргөнч шаарында болгонун билдирген. Укук коргоо органдары окуяга катышкан аялдардын аты жөнүн такташкан учурда аялдарга карата кылмыш иши башталганы айтылат маалыматта. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.